Ассаламу алейкум мекендештер. Жалпыңыздарга кутман таң. Баарыбызга көрүнүп тургандай, абал өтө оор. Башкача айтканда, учурда Кыргыз өлкөсүндөгү шериктеш кошуналаш мамлекеттер менен айрыкча чек ара маселеси абдан эле көйгөй жаратчу тема болуп келатат көп жылдан бери. Биздин учурдагы шайланган Садыр Жапаров ажообуз буга чейин өзү убадалап келгендей, өкмөт башчынын же болбосо президенттин өзүнүн так ички дүйнөсүндө каалоосу боло турган болсо, ар бир маселелерди дипломатиялык жол менен мамлекеттин деңгээлинде ич ара, ошондой эле тышкы саясаттын алкагында сүйлөшүп чечиле турган маселе. Бул маселелерди чечсе болот, эгер каалоо болсо деп айтып келген эле. Ошондуктан бүгүнкү күндө келгиле туугандар, биз жанагындай убакыт бергиле, бир аз кое тургула, жарым жыл, бир жыл деген дежурный сөздөрдү, буга чейинки эски тактикаларды четке кагып кое туралы да талаптарды туура коелу. Анткени Садыр Жапаровго бүгүнкү азыркы учурда тиягынан да, биягынан да чынжырды бекем кармап, мүмкүнчүлүк колунда мыкчылып турган убага. Демек, бул кишиде өз айткандай каалоосу боло турган болсо, чек араны чече турган убакыт келип жетти. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, элди кыйнабаңыз да, чечүүчү иштер колуңуздан келе турган болсо, чечип жасаганга бел байлаңыз. Эгер андай колуңуздан келбей турган болсо, өзүңүздү да кыйнабаңыз. Өз элиңизди дагы ары бери башын тегеретип алдабаңыз да, сиздин колуңуздан мамлекет башкаруу такыр келбейт экен. Мен сизге ушинтип эле айтайын. Бул сиздин профессионалдуулук деңгээлиңизге тете эмес экен. Сиз бышып жетиле электигиңизди дагы бир ирет өзүңүз далилдеп отурасыз. Шайлоого чейин ар бир жерлерге сүрөттөрүңүздү илип, 7 областты тынбай тегеренип, ар кайсы куру убадаларды айтып, элди өзүңүзгө тартып келдиңиз. Эми инаугурацияңыз өтүп, расмий президент катары бекитилип, шайланып, өз ишиңизге кирише турган учур келгенде сиз кабинетиңизден чыкпай калдыңыз. Керек болсо көп тарапташтарыңыздын 99-ун мен тааныбайм деп чыктыңыз. Бул эмнеден кабар берет? Анан жакшы киши болуп айтып атасыз. Менин сүрөттөрүмдү, картиналарымды мамлекеттик мекемелерге илбегиле деп. Бул болбогон иш. Аны менен сиз өнүктүрөм деп ойлобоңуз. Башка ишти жасаңыз. Сиздин жасай турган милдеттериңиз такыр башка багытта, башка уровеньде болууга тийиш.